Ассаламу алейкум, урматтуу Бар Береке YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу туугандар! Бизде 2 жумадан бери тыныгуу болуп калды. Эми буюрса, мындан ары ар базарды колдон келишинче чыгарып турган аракет кылабыз. Бүгүн 28-апрель, Ала Бука машина базары. Ала Бука машина базарындагы машиналардын бааларын сиздерге билип берген аракет кылам, андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Сиздерге биринчи эле ушул Гольф, Volkswagen Гольф унаасын тартып көрсөтөйүн. Түсү баклажановый деп коебузбу же мокрый асфальт деп коебузбу, ушундай түстө. Мен силерге сырткы көрүнүшүн көрсөтөйүн. Сырткы көрүнүшү, эми ички абалын тартып көрсөтөйүн. Мына, урматтуу туугандар, ички абалы. Алдыңкы терезелер электро көтөргүчтүү экен. Механика, арканкы отургучтары, чыканак тирегичи бар экен. Машинанын жылы канчабы? 93 экен. Машинанын жылы 93. Акчасын канча деп атасыз? 220 деп атыр. 220 000. Эмне иштери бар эми машинанын? Ходовкада да, основной. Мотор, коробка жакшы, ходовкада ичи. Шу. Машинанын ичи ходовкасы экен, мотор, коробкасы жакшы дейт. Жылы 93, баасы 200 000. Тико издеп аткан бир туугандар болсо, көк түстө Тико, сырткы абалы жакшы экен. Видеодо көрүп турганыңыздардай, сырткы абалы жакшы. Ичин тартып көрсөтөйүн, ичи жабык экен. Ичи жабык экен, ичин мындай эле көрөт окшойбуз. А так, мынакей, урматтуу туугандар, ички абалы, арканкы отургучтары. Бул жакта маалыматы бар экен. Жылы 98, объем 08, номерин ушул жерден аласыздар. Баасы 200 000 экен, урматтуу туугандар. Ак түстө 07 Жигули. Сырткы абалын мен силерге биринчи тааныштырайын. Сырткы абалы жакшы экен. 07 издеп аткан туугандар болсо, сиздерге дагы бир варианттар кызмат. Арканкы отургучтары, көк чехолду. Машинанын жылы канча? 95. Жылы 95. Акчасын канча деп атасыз? 110, сүйлөшөбүз. Канча? 110. 110 000, урматтуу туугандар, 110 000, кеми бар дейт. Номериңизди айтып коюң. 52 000. 552. 77. 77. 00 24. 00 24. Мынакей, ушул ак түстөгү 07 боюнча төмөндөгү номерлерге чаласыздар. 110 000, кеми бар дейт. Көк түстө дагы бир 07, российский транзит номерде. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай, жакшы абалда. Ички салону Машинанын жылы канча? 2009. Мотор инжектор. А баасын канча деп атасыз? 150 кеми. 150 000, кеми бар. Номериңизди айтып коюңузчу. 702. 702. 70 70 25. 70 70 25. Мына, урматтуу туугандар, ушул көк түстөгү Жигули 07 боюнча номери транзит российский, чалып байланышасыздар. Мынакей, достор, Гольф 2, состояниясы өтө жакшы деп ээси мактап атат. Краскасы родной экен, краскасы вообще покраска болгон эмес дейт, урулган кагылган жерлери жок дейт. Эч качан сүзүлбөптүр буга чейин. Ички абалдары аябай жакшы. Мынакей, урматтуу туугандар, арканкы отургучтары. Бул Гольфтун жылы 91. Мынакей, жашыл түстө. Эч кандай вложениянын кереги жок дейт, штрафтары жок дейт. Машинаны алыш керек, только айдаш керек деп ээси айтып атат. Родной, бар жок родной. Чирик жок. Вложение жок деп атат, чирик жок. Таза. Машина таза. Только айдаш керек. Номериңизди айтып коюң эми. Акчасын канча деп атасыз? 250 000 кеми бар. 250 000 кеми бар. Номериңизди айтып коюң. 704 менен. 704. 95. 95. 20. 20. 45. 45. Ушул номерге чалып байланышасыздар, урматтуу туугандар. Жашыл түстөгү Гольф 2 боюнча. Жашыл түстө Нексия унаасы, российский темир номерде. Мен силерге сырткы абалын биринчи көрсөтөйүн. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай, урматтуу туугандар. Эми ичин тартып көрсөтөйүн. Ички төрт терезеси тең электро көтөргүчтө. Арканкы отургучтары. Машинанын жылы канча? 2004 машинанын жылы. Акчасын канча деп атасыз? Акчасын айтыңызчы. 180 000 кеми бар, урматтуу туугандар. Варианттары бар, мал салга алмашабыз. Мал салга алмашабыз дейт, урматтуу туугандар. Алмашуу жолдору ушул малдарга алмашат экен. Номериңизди айтып коюңчу. 0702. 702. 74. 74. 27. 27. 66. 66. Мынакей ушул жашыл түстөгү Нексия унаасы боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышасыздар. Алмашуу жолдору малга дейт, урматтуу туугандар. Көк түстөгү Матиз 2, урматтуу туугандар. Ушул Матизди да мен силерге тартып көрсөтөйүнчү. Сырткы абалы жакшы, видеодо көрүп турганыңыздардай. Ички салонду тартып көрсөтөйүн. Простой комплектация экен. Арканкы отургучтары. Чыканак тирегичи бар. Машинанын жылы канча? 2008. Машинанын жылы 2008. Акчасын канча деп атасыз? 170. 170 000 кеми бар, а? 170 000 кеми бар. Номериңизди айтып коюң. 707. 707. 01. 01. 9. 39. 24. 24. Мынакей көк түстөгү Матиз боюнча ушул номерге чалып байланышасыздар. Матиздин абалы жакшы экен. Дамас издеген болсо, урматтуу туугандар, сизге бир ушул Дамасты көрсөтүп берип коеюнчу сиздерге. 96. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай, урматтуу туугандар. Эми ичин тартып көрсөтөйүн. Жылы канча машинаңыздын? Жылы 96. Жылы 96. Акчасын 200 деп атам. Акчасы 200, э? Кеми бар. Кеми бар. 200 000 кеми бар. Номериңизди айтып коюң. Без ремонт. Без вложениябы? Номер 706 0706 403 902. Мына, урматтуу туугандар, ушул Дамас боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышасыздар. 200 000 кеми бар дейт, без вложения дейт, только айдаш керек экен мында. Портер издеп жүргөн бир туугандар болсо, силерге ушул вариантты да көрсөтөйүн. Өзү азыркы базарда жалгыз эле Портер бар экен. Ушул жанатан бери экөө үчөө келип, базарды кызытып атат, келип сурашып атат. Ушул Портерди тартып көрсөтөйүн. Ички абалы. Аке, Портердин жылы канча? 2003. 2003. Нарашкалар барбы? Нарашка бар. Нарашка, багаждары бар экен, а? Канчада атасыз эми Портерди? 750. 750 кеми бар, а? 750 000 кеми бар экен, урматтуу туугандар, Портердин. Номериңизди айтып коюң, байланыш номериңизди. 995. 995. 97. 97. 07 08. 07 08. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул көк түстөгү Hyundai Портер боюнча азыркы номерлерге чалып байланышыңыздар. Ак түстө Эстима, сырткы абалын тартып көрсөтөйүн. Ички абалы, төрт терезесинин электро көтөргүчтө. Алдыңкы отургучтары, аркаңкы отургучтары. Экинчи катарда эки эле адам отурат экен, үчүнчү катарда үч киши. Ошондо общий алты пассажирский орун болуп калат экен. Машинанын жылы канча, аке? 2002. Машинанын жылы 2002, объему? 3 объем. Объем 3. Газ бар деп аттыңыз беле, адашпасам? Газ, бензин. Газ, бензин, акчасын канча деп атасыз? Акчасы 12 000 доллар. 12 000 доллар кеми бар, э? Кеми. 12 000 доллар кеми бар, урматтуу туугандар. Байланыш номериңизди айтып коесузбу? 54 554 74 74 74 41 14. Мынакей, ак түстөгү Эстима боюнча азыркы номерлерге чалып байланышасыздар. Баасы 12 000 доллар, кеми бар дейт. Боз түстө Honda Fit унаасы. Fit издеген бир туугандар болсо, ушул вариантты да карап көрөсүздөр. Сырткы абалы менен тааныштырайын. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай жакшы абалда. Төрт терезеси тең электро көтөргүчтүү экен. Аркан отургучтары, ичи таза экен, урматтуу туугандар. Машинанын жылы канча? 2003. Акчасын канча деп атасыз? 540 000 болушу. 540 000 болушу, кеми жок андан. 540 000 болушу. Вложение жокпу машинага? Вложение жок. Только айдаш керек, э? Номериңизди айтып коюң. 222 0222 15 15 80 09. 80 09. Мынакей, боз түстөгү ушул Honda Fit унаасы боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышасыздар. Ушул көрүп турган Вента, урматтуу туугандар, түсү кандай? Темно серый түстө. Сырткы абалы жакшы. Аркан отургучтары. Машинанын жылы канча, аке? 93. Баасын канча деп атасыз? 290. 290 000 кеми бар, а? 290 000 кеми бар. Байланыш номериңизди айтып коесузбу? 702 0702 50 50 97 11. 97 11. Мынакей, ушул Вента боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышыңыздар. Күмүш түстө Hyundai Getz. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай жакшы абалда. Так, механика экен. Алдыңкы терезелер электро көтөргүчтө. Аркан отургучтары, чехолу жаңы окшойт. Машинанын жылы канча, аке? 2002. 2002. Булардын объему канча болчу эле? 1-1. 1-1, э? Акчасын канча деп атасыз? Акчасын айтыңызчы. 400 000 кеми бар, э? 400 000 кеми бар, урматтуу туугандар. Байланыш номериңизди айтып коесузбу? 559 41 43 44. 43 44. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул күмүш түстөгү Hyundai Getz боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышыңыздар. 400 000 кеми бар дейт. Баклажановый түстө Mitsubishi Lancer унаасы. Сырткы көрүнүшү видеодо көрүп турганыңыздардай, урматтуу туугандар. Сыртын тартайын, анан ичин тартып көрсөтүп берейин. Так, ичи төрт терезеси тең электро көтөргүчтүү экен, автомат коробка, монитору бар экен. Отургучтары жакшы абалда. Машинанын жылы канча? Жылы 2003, объемучу? 1.8. Объем 1.8. Эми акчасын айтыңызчы, акчасы канча? 150. 350 000 кеми барбы? Кеми бар. 350 000 кеми бар, урматтуу туугандар. Байланыш номериңизди айтып коесузбу? 550 550 30 30 38 38 59. 59. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул баклажановый түстөгү Mitsubishi боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышыңыздар. Кызыл түстө Ford Transit. Ким чоңураак машина издеп аткан болсок, жүк ташыганга, сиздерге ушул вариантты тартып көрсөтөйүн. Ички абалы, бул жакта только водитель эле отурат окшойт. Ичи мынакей кенен. Машинанын жылы канча, аке? 210. Жо, жылы канча? Жылы 190. 90. 90. 90. Эмесичи, объем канча булардыкы? Объем 2,5. 2,5, солярка. Солярка. Акчасын канча деп атасыз? 250 миң. 250 000 кеми барбы? Сүйлөшөбүз. 250 000 кеми бар экен, урматтуу туугандар. Эми байланыш номерин айтып коюңузчу. 0708 708 37 37 26 26 00. 00. Мына, урматтуу туугандар, ушул кызыл түстөгү Форд Транзит боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышыңыздар, 250 000 кеми бар дейт. Баклажан түстө 07 Жигули, урматтуу туугандар, ушул вариантты да мен силерге тартып көрсөтөйүн. Транзит номерде, то есть сырткы абалы, неби ичин тартып көрсөтөйүн. Мынакей, ички абалы, урматтуу туугандар, алдыңкы отургучтары, аркаңкы отургучтары. Машинанын жылы канча? Машинанын жылы 99. Мотор, карбюратор дедик, а? Мотор, карбюратор, урматтуу туугандар. Акчасын канча деп атасың? 150. 150 000 кеми барбы? Бар. Акчасы 150 000 кеми бар, урматтуу туугандар. Байланыш номерин айтып койчу. 0507 00 42 47. Мына, урматтуу туугандар, ушул баклажан түстөгү Жигули 07 боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышыңыздар. Баасы 150 000. Кара түстө Volkswagen Venta, урматтуу туугандар, ушул Вентаны да мен силерге тартып көрсөтөйүн. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай. Ичин тартып көрсөтөйүн эми. Мынакей, ичи, алдыңкы отургучтары, аркаңкы отургучтары. Машинанын жылы канча, аке? 94. Машинанын жылы 94. Объем 1,8. Моно мотор, а? Акчасын канча атасыз? 180. 180 кеми барбы? Кеми бар. 180 кеми бар, урматтуу туугандар. Эми байланыш номерин айтып коесузбу? 775 30 45 45. Шашпай айтабыз. 775 775 30 30 45 45. 45 45. Мына, урматтуу туугандар, ушул кара түстөгү Volkswagen Venta боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышыңыздар. Серо голубой түстө Жигули 06, ушул Жигулини да тартып көрсөтөйүн. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай, урматтуу туугандар. Эми ичин тартып көрсөтөйүн. Ички абалы, чыканак тирегичи бар экен. Аркаңкы отургучтары. Машинанын жылы канча, аке? Машинанын жылы 2001. Мотор 06, карбюратор. Карбюратор, а? Коробка 5. Акчасын канча деп атасыз? Акчасынын 170 кеми бар. 170 000 кеми бар. Байланыш номерин айтып коесузбу? 505 505 38 38 22 22 67. 67. Мына, урматтуу туугандар, ушул 06 боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышыңыздар. Көк түстө дагы бир Тико, урматтуу туугандар, ушул Тикону да тартып көрсөтөйүн сиздерге. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай. Сыртын полный көрсөтөйүн. Эми ички абалы менен тааныштырайын. Ички абалы. Машинанын жылы канча? 95. Машинанын жылы 95. Мотор, коробка жакшы барса. Баасын канча дедиңиз? 80 миңге берип беребиз. 80 000 экен, урматтуу туугандар, мынакей. Номериңизди айтып коюң. 501 501 13 13 02 92. 02 92. Ушул номерге чалып байланышасыздар көк түстөгү Тико боюнча. А мына ушунун жанында эле ак түстө Матиз, урматтуу туугандар, ушул Матиз дагы ушул Тиконун ээсине караштуу. Ушул Матизди да тартып көрсөтөйүн. Коробка автомат. Коробка автоматпы, э? Автомат экен. Мынакей. Алдыңкы терезелери электро көтөргүчтө, коробкасы автомат экен, урматтуу туугандар. Мынакей. Ички абалдары да жакшы. Жылын 2005 дедик. Баасын 200 миң. Баасы 200 000, урматтуу туугандар. Бул жана Тикого айтылган номерге байланыша берет, а, бул Матиз боюнча дагы. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул Тико менен Матиздин ээси бир. Жана башында айтылган номерге чалып байланыша бересиздер. Мынакей, туугандар, бүгүн Ала Бука машина базарындагы машиналардын бааларын колдон келишинче билип берген аракет кылдым. Эгерде видео сиздер үчүн пайдалуу болгон болсо, биздин видеого лайк басып, астына сөзсүз комментарий жазып коюңуздар. Буюрса, кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө сак аман туруңуздар.